Нарын районуна караштуу Учкун айылында Чорой Кожомжаров атындагы маданият үйүнүн ачылышы болуп өттү. Ачылышка Учкун айылынын тургундары, айылдашы Күмөндар Абылов, чоро тобу, Бакыт Мукул, Тилеккүл Абылова жана Нурдөөлөт Копоев келишти. Маданият үйүнүн ачылышына мектеп окуучулары абдан кубанууда. Биз мурун иш-чаралар же конкурстар болгондо машыгуучу залга гана барып такалат элек. Азыр болсо ушундай маданият үйү ачылып, биз абдан кубануудабыз. Ушул курулуш иштерин уюштургандарга дагы ыраазычылыгымды билдирем, — деди Эшбай Токсобаев атындагы орто мектебинин 10-классынын президенти. Маданият үйүнүн курулушуна сарпталган жалпы сумма 8 874 040 сом болсо, анын 4 437 020 сому долбоордун жалпы наркы, ошондой эле 2 839 692 сому үлүштүк дем берүүчү грантынан болсо, 1 597 328 сому айыл өкмөтүнүн бюджетинен. Сиздер менен болгон мен, Асанова Нурайым. Кийинки чыгарылышка чейин сак саламатта болуңуздар.